Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 28 январь 2026 жыл, Бишкек шаары. Алдыда банктарды жана обменкаларды көрсөтөбүз. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 104 сом 40 тыйын, рубль 1.14 тыйын. Мынакей, банкта дагы бир аз көтөрүп койду банктар рубльду. Бренд деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 70 тыйын, рубль 1.148 тыйын экен. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Дагы да көрсөтүп берели. Туугандар, Финанс Кредит Банк, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, мына көрүңүздөр. Евро 104 сом, сатуу 105 сом, рубль 1.14 тыйын, сатуу 1.16 тыйын, тенге 0.16 тыйын, сатуу 0.18 тыйын. 1000 рубльңуз 1140 сом экен банкта. Бишкек шаарында. Ихсан ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын бул жерде. Рубль 1.146 тыйын экен, лира 1.90, юань 12 сом, фунт 114 сом, дирхам 22 сом. Ихсан ЛТД. Туугандар, мына Кыргыз алтынды көрсөтөбүз. Киши көп, алып да атышат, сатып да атышат. Кыргыз алтын. Мынакей, киши өтө көп экен. Туугандар, мынакей, бүгүн 28 11 01 ай 2026 жыл. Туугандар, 1 граммды 15 447 сомдон сатып алып атат. 5 граммды 72 миң сом 565 сом. 10 граммды 143 897 сом. Өтө көтөрүлүп тур алтын. Мына бул жагын көрүп алыңыздар. Сатуу жагы: 1 граммды 15 663 сом, 5 граммды 73 435 сом 50 тыйын, 10 граммды 145 480 сомдон сатып жатат. Калгандарын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Кыргыз алтын, Абды Момунов 195 адресиндеги Кыргыз алтын. Ичине кирип сурадык, киши дагы өтө көп. 1, 2, 5 грамм жок экен, достор. Эртең болот дейт. Money Day: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 104, рубль 1.147 тыйын, мына өсүүдө. Көрүңүздөр. Тенге 0.173 тыйын, юань 12 сом 70 тыйын, лира 1.80. Эң төмөн МКСде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 104 сом, рубль 1.14, сатуу 1.15. Калган валюталарды шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. Бакай банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 104 сом 40 тыйын, рубль 1.135 тыйын экен. Бакай банк али алмаштыра элек экен рубльды. Тенге 0.165, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 23 сом 60 тыйын. Бакай банк. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бул деген нерсе бат көтөрүлүп, бат түшүп турат экен. Мисалы үчүн, ушул видео чыгат. Бир саатта келсеңиздер, уже бөлөк деп коюңуздар, туугандар. Эми кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Ушундай, достор. Тапканыңыздарга эң башкысы берекесин берсин.